Жумуш издегендерге жумуш бар. Айымдарга жана мырзаларга Тез Базар KG YouTube каналынан дайыма жумуштардын баарын чыгарып келебиз. Бүгүнкү чыгарылышыбыз мырзалар үчүн болот. Анда эмесе баштадык. Лайктан басып катталып, достор менен жана группаларга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Эгер сиз Кыргызстанда же болбосо Москва шаарында таксиге айдаган машина издеп жаткан болсоңуз, анда Тез Базар KG YouTube каналынан жана Хан Авто таксопаркынан жакшы мүмкүнчүлүк. Эми машинаны сиздер под выкуп алсаңыздар болот жана без первоначальный взнос, баштапкы төлөмү жок. Анда эмесе ички салону тууралуу айта кетейин. Электропакет, средняя комплектация, круиз контроль, мультируль, климат контроля жана ошондой эле керектүү бардык функциялардын баары бар. Анда эмесе условиялары тууралуу айта кетейин. Биринчи, без первоначальный взнос, баштапкы төлөмү жок эле, сиздерден болгону паспорт гана керек болот. Экинчи, 36 айга берилет, айына 110 миңден бересиздер. Выкуптун эң жакшы жери, 36 айдан кийин ошол эле машина өзүңүздөргө калат. Сиздерден кайсыл документтер керек? Биринчи, ID карт, паспорт. Экинчи, водительский удостоверение 3 жылдан ашуу стажы менен болуш керек. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз же болбосо башка шаарларда болсоңуз, ойлонбой эле коюңуз. Билетиңизди биз өзүбүз алып беребиз жана аэропорттон өзүбүз тосуп алабыз. Билеттин баары бекер болот. Эгер сиз 3 күндүн ичинде жумушка келгени даяр болгон болсоңуз, экрандагы көрсөтүлгөн номерлерге паспортуңуз менен водительский праваны сүрөткө тартып жөнөтсөңүз болот. А биз болсо сразу сиздерге билет алып беребиз. Эскертүү: тунук тартып жөнөтүңүздөр. Жана ошондой эле регистрация, трудовой договор жана башка документтердин баарына жардам беребиз. Эгер биздин условиялардын баары сиздерге жаккан болсо, экрандагы көрсөтүлгөн номерлерге байланышып, дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот. Жана ошондой эле YouTube тууралуу сиздерге толугураак маалымат ала албай калган болсоңуздар, анда биздин Бишкек шаарындагы офисибизге келсеңиздер болот. Адрестери экранда көрсөтүлгөн, байланышып, офистен толугураак маалымат алсаңыздар болот. Жана ошондой эле ушул видеону туугандарга, досторго баарына жөнөтүп коюңуздар. Баарыңыздарга ийгилик.